Достор, мен азыр Олимпиада оюндарында финалга чыккан боксчу Нарбек Сейитбекулунун машыккан залын көргөзөм. Бул жол дал ошол залга алып барат. Өзүңүздөр байкагандай, бул жолдун абалы деле жакшы эмес. Олимпиада оюндарында финалга чыккан биздин мекендешибиз Нурбек Сейитбек уулу ушул Разаков көчөсүндө жайгашкан Ош Азия аталышындагы ушундай кепирейген эле бокс залында машыккан. Мына ушул залдын сырткы көрүнүшү. Биздин спортчубуз дал ушул залда машыгып, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, олимпиадалык оюндарда финалга чыкты. Бул жакта Разаков паркы бар. Бул үй бүлөлүк жатаканалар айланасындагы Ош Азия аталышындагы спорт залда Нарбек ошол бир 20 жылдан ашык машыгып, ошончо спортчулардын арасынан суурулуп чыгып, мына дүйнөгө Кыргызстанды таанытып жатат. Бүгүн бул зал жабык экен. Буга чейин бул залдын ичиндеги шарттарды көргөм. Аябай начар десек болот, талапка такыр жооп бербейт. Ошол боксчулардын машыгып жаткан шаймандары, ошол рингке чыга турган жерлери дагы аябай жаман болуп кеткен.